Кайсыздар жаңы сайт, бул жерге email жазабыз, пароль, ошол паролду кайталап жазабыз. Бул жерге тийбейсиздер. Бул жерге Телеграм жана юзернеймиңиздерди жазып, анан регистрация болуп аласыздар. Регистрация болуп алдыңыздар, достор. Бул жерде бизге балансыбызда ноль болуп турат, эч кандай баланста эч нерсе жок. Эми бул жерде виптер боюнча, вип 1ди сатып алыш үчүн 10 доллар салсак, күнүнө 2 доллар 80 цент иштесек болот экен. Азыр эми акчаны салабыз. Акча салыш үчүн биз бул жерди басабыз. Бул жерди басып, бул жерден ушул адрести копировать этип алып, ушул адреске 10 доллар которобуз. Достор, акчаны салып алдык, приравнять этебиз. Мынакей, биздин балансыбызга 10 доллар келип түштү. Эми заданиясын аткарабыз. Вип 1дин заданиясын аткарыш үчүн бул жерге киребиз. Бул жерге кирип, бул жерди басабыз, анан бул жерди басабыз. Мына, заданияны аткардык. Бул күндө өзү эле басылып турат, бир эле жолу басып койсоңуздар болот. Биздин 10 долларыбызды алды дагы, балансыбызга 2,80 түштү. Эми ушуну withdraw деген жерди басып чыгарабыз. Чыгараардан мурун confirm деген жерди басып, биринчи чыгарууга алты цифралуу пароль коюп алабыз. Ошон үчүн бул жерге регистрация болгон паролуңуздарды, бул жерге жаңы алты цифралуу пароль, ылдый ошол паролду кайталап, анан бул жерди басасыздар. Басканыңыздардан кийин дагы confirm деген жерди басасыздар дагы, бул жерди басып, USDT TRC20нын адресин киргизип алабыз. USDT TRC20нын адресин алыш үчүн бул жерди басып, копировать этип алабыз ушул адрести. Бул жерге USDT TRC20нын адресин койдум, бул жерге алты цифралуу код койдум. Эми бул жерди басып, адрести киргизип алдык. Эми акчаны чыгарууга коебуз. Withdraw деген жерди басабыз, бул жерге 2,80 деп жазабыз, бул жерге паролду жазабыз дагы, withdraw деген жерди басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. Акчанын чыкканын көрүш үчүн бул жерди басып көрөбүз. Мынакей, 2,80 чыгардык. Азыр акча түшкөндөн кийин улантабыз. Секундта акчабыз келип түштү, достор. Бул жерде мына 2,80 деп турат. 514 доллар бар болчу, приравнивать этебиз. Биздин балансыбыз 517 доллар болуп, 2,80 доллар, 2 доллар 80 цент келип түштү. 2 доллар 80 центтин 246 сом болот. 15тен 45 өткөндө чыгарганбыз. Бул жактан дагы ошол убакта чыгарганбыз. Мынакей, акчасы чыккандан кийин ушундай болуп жазылып калат экен. Эми виптер боюнча тааныштырып кетели. Бул жерге кирип, виптерден маалымат алсаңыздар болот. 10 доллар салып, күнүнө 2,80 иштесек болот экен. Андан кийин вип 2де 66 доллар салып, күнүнө 16 доллар 50 цент иштесек болот. Андан кийин вип 3тө күнүнө 366 доллар салып, күнүнө 92 доллар иштесек болот. Вип 4тө 666 доллар салып, күнүнө 170 доллар иштесек болот. Вип 5те 1666 доллар салып, күнүнө 438 доллар иштесек болот. Жалпысынан виптер ушундай экен, достор. Риск бар. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салышыңыздарды сунуштабайм. Мен бул сайттын вип 1ин гана сатып алдым, 10 доллар салдым. Бүгүн эле 2 доллар 80 цент чыгарып алдым. Акчасы чыкты, акчасы түштү, баардыгын видеодо көрсөтүп бердим. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.